Саламатсызбы, урматтуу кыргыз элинин эл баатыры, генерал полковник Камчы Кыдыршаевич! Мен сизге Кара Балта шаарынан видео кайрылуу жасап отурам жаш балдардын атынан. Кайрылуунун себеби, могу биздин Кара Балта шаарында верхний зона деп коет, бул жерде баягы детский площадка бар, ошонун баары талкаланып бүттү, тээ союз заманында курулган болчу. Анан кийин ушул жерде биздин балдар ушу талкаланып калган детский площадкада мини футболду чаңда ойноп жүрүшөт. Бул детский площадка тээ союз заманында курулган болчу, ошонун баары талкаланып, мына калганы ушундай акыбалда, терегинин баарын курай баскан, чөп баскан, бактардын баары өсүп буталбаган. Мына карасаңыз, тетиги аркы поледе ушу биздин кварталдын кичинекей балдары футбол ойноп жүрүшөт. Могу чаңда футбольный полеси жок, баары бир жерде. Мына терегинин баарын карасаңыз, бүт баарын бак баскан. Мына баягы союздан калган баягы ракета, ушу биздин детский площадка. Сиз Кара Балтанын акыбалын бизден жакшы билесиз. Канча мээлер келип иштен кетти, канчасы камалып кетти, эч кимиси ушул жерге көңүл бурган жок. Мына карасаңыз, баары токой болуп кетти, айла жоктон. Ушу жаш балдардын атынан сизге кайрылып отурабыз. Эч ким эч кандай чара көргөн жок. Мынакей жанында болсо мусор. Мынакей биякта биздин кварталдын балдары футбол ойноп жатышат, баары чаң, терегинин баарын бак баскан, курай баскан. Ошо балдардын атынан сизге чыгып отурам. Балдар суранып атышат бизге ушул жерге мини поле салып берсе экен деп. Урматтуу Камчы Кыдыршаевич, сизден суранабыз, ушу Кара Балтанын чоңдоруна телефон чалып, тапшырма берип, ушу балдарга ушул жерге детский площадка, мини футбол салып берсеңиз деп өтүнөбүз. А бул детский площадка мэриянын бет маңдайында, ашып кетсе бир 400 метр. Ошолор келип бир карап да салып коюшкан жок. Ошон үчүн сизден.